Таң калыштуу. Башың иштейт экен, досум, чын айтса. Бирок мен бул нерсени алып, сен башыңа жара чапсамчы, бизге ошондо көрүнмөк үч тешикче, так ошол жеринде карыган чал мендикиндей. Колуңарды столдун үстүнө койгула, бул кыймылдабай. Эгерде түшүрүп салганыңарды бир көрсөм, столдун үстүнөн мистер Бушка ат салганга буйрук берем, кыйк этсеңер. Канча калп сөз айтылды бул дасторкондун үстүнөн бизди алдап салыш үчүн, акмактар десе. Мистер Воч, сураныч. Бул эки мейманыбыздын пистолеттерин алып коюңузчу. Чоң рахмат сизге. Эмне жөнүндө сүйлөшүп жатты элек? Акмак. Ооба. Силер Брунхилдан сатып алыш үчүн баасын сүйлөшүп атпадыңар беле, канчага бересиз деп. Туурабы? Тура өтөсүз. Алып келгиле Хилдияны. Түшүрчү жамбашыңды, кыймылдабай. Оозуңду жаап отур, түшүндүңбү? Доктор Шульц. Гринвиллде жүргөнүбүздө сиз мага айткансыз: эгерде сиз мыкты туура нигерди көрсөңүз, баарын таң кала тургандай баага ала берем дегенсиз. Мен ошондо сизден кайра сурадым, түшүнбөй калдым деп сизди, а сиз ошондо жооп бердиңиз: 12 000 долларга алам. Демек, ушунча алыстан келгениңизди эске салсак, көп кыйынчылык менен жана толтура калп сөз айтып, мага ушул татынакай кызды алыш үчүн баардыгы, демек, ошондо Брунхилда экен сиздин мыкты туура нигер. Жана эми Брунхилда менен кошо кетем десеңер, кендиктен бунун баасы 12 000 доллар. Мен түшүнгөндөй, сиз сүйлөшүүлөрдү өткөзгөндө сатып алгыла же жоголгула дегенди түшүндүрөсүз. Так, ошондой. Округ Чевистин мыйзамы боюнча бул Брунхилда деген бул менин менчигим. Жана ошондо бул нерсе менен мен каалаган нерсе кыла аламын, оюма эмне келсе. Эгерде мен бере турган баам кымбат десеңиз, бул капкара негритянка үчүн кымбат десеңиз, анда мен мындай кылып салгым келет. Мен бул баканы алып, башын жара чабам азыр өлгүчө. Сиздер карап турасыңар аны. Кыймылдабаган. Жана биз ошондо көрөбүз үч тешикчени Брунхилдадын башында. Кана, эмнени тандайсыңар, доктор? Я! Кантип эле айтпайсызбы? Мен колдорумду түшүрсөм болобу үстөлдүн үстүнөн акчаны чыгарыш үчүн? Болот. 12 000. Сатылды! Сакалы бир кызыкталган адамга жана эң жөнөкөй болгон негрге мен көргөн. Мистер Мови. Угуп атам сизди. Биздин меймандарыбызга квитанция жазып бериңиз 12 000 долларга. 12 000 долларга квитанция жазып бергени азыр. Абдан ыраазымын силер менен иштешкени. Албетте, эми джентльмендер, мейман бөлмөгө кирели, ал жактан аппак торт жейбиз биз.